2020 жылдын башында Бакубат Талас фондунун бюджетине ОСО Альянс Алтын компаниясынан 150 миллион сомго толукталган. Бакубат Талас фондунун негизги максаты область боюнча социалдык проекттерди колдоо, инфраструктураларга салымын кошуу жана ишкерлигин өнүктүрүү максатында жеңилдетилген 8% насыя берилип, коомчулук пайдасын көрүүдө. Талаш шаарынын тургуну Исаева Роза мындан 3 жыл мурда фонддон 8% менен 2 миллион 200 миң сом насыя алган. Азыркы убакта азыркы иш менен акча чыгарып иш кыла албайсың. Кредиттин пайдасы тийген жок деп айта албайм. Ошону менен эле жумуш кылдык. Көбүрөөк сумманы алып иш кылып алып анан акырындап төлөп кутулуп атам да. Шарттарын эми өзүңө кандай ыңгайлуу болсо, ошондой кылып гибкий график кылып алсаң болот экен. Жылдын этектерине мен көбүрөөк сумманы коюп туруп анан кийин айга азырактан чаштырып койдум да. Менин оюмча ушул 8% аз болду го дейм. Эң эле аз болгон процент ушу 8-ти Бакубат деп айтышкан да. Ошол Бакубат аркылуу барып алдым. Мындай аз процент эмес, чоң процент менен деле алып иштеп атпайлыбы. Анын жанында эсли мындай азыраак процент болсо жакшы. Сизге жеңил эле болду, Мага жеңил болду өзүмө. Анан башкаларды айта албайм. Кесипкөйлөрдүн айтымында азыркы учурда 36 долбоор колдоого алынып, басмырлуу бөлүгү билим берүү тармагына каралган. Айта кетсек, азыркы учурда социалдык долбоорлорду ишке ашырууда Бакубат Таластын каржылоосу менен Талас шаарында номер 5-орто мектебинин 148 терезесин желим, заманбап айнектерге алмаштырылып берилген. Жалпы аянты чоң мектептин жылуулугун сактоого мүмкүнчүлүк берип, окуу бөлмөлөр жана коридорлор жылуу болуп, татыктуу билим алууга туруктуу өбөлгө түзгөн. Мектеп директору Алтын Үмөталиеванын айтымында мектептин терезелери 1986 жылдан бери алмашылган эмес. 2019 жылдын ноябрь айында фондго айнектерди желим, заманбап терезелерге которуу үчүн кайрылуу таштаганын билдирди. Подрядчик компаниялар жалпы суммасын аныктап беришип, ошонун негизинде долбоор боюнча 2020 жылдын 10 февралында алмаштыруу иштери толугу менен аяктаганын билдирди. Эми биздин мектеп 1986 жылы бүтүп пайдаланууга берилген. Бүгүнкү күндө мектептин ички территориясында ремонтко муктаж жерлер көп. Эми биз ушул айнек терезелер эксплуатациялык убактысы өткөнүнө байланыштуу биринчи, экинчи этаждын кабинеттердин терезелери, актовый залдын терезелерин, спорт залдын терезелерин жана ошондой эле биринчи, экинчи, үчүнчү этаждын коридорлордун терезелерин жаңыртууга Бакубат Таласка кайрылуу жазганбыз. Жалпы 171 терезеге жазгам. Жалпы суммасы 1 миллион 906 миң 128 сомду түздү. Пайдасы тийди да. 148 терезе деген бул оңой эмес да. Бир терезебиз 11 миң 146 миңге турду да. Ал терезе биз үчүн чоң жардам. Талаш шаарындагы Нагима апа балдар бакчасына долбоордун негизинде 538 миң сомго тосмо жана балдар ойночу аянтчалары 4 тайпага ылайыктап бөлүнүп берилген. Бала бакчанын жетекчиси Зинаида Алаярованын айтымында жалпы аянты 800 квадрат метр жерге балдарга ылайыктап тосмолор орнотулуп, 120 метр жерге дарбаза коюлганын айтып, терең ыраазы болду. Ушул эле аянтчаларга балдарга ылайыкталган селкинчек жана башка тетиктер менен колдоо көрсөтүп бериш үчүн кайра фондго кайрыларын билдирди. 538 миңге ченеп бүт барын проект түзүлгөн. Ушунун аркасы менен 4 группага участка жасалып, анан тегерегибизди жапканбыз. Ушул акчага, например, тегерети мына ограждение 120 метр бүттү. Плюс мына 4 группага участка бөлүндү. Бияга 20 метр, бияга 10 метр. Жардамы ушул да. Самый главный бала деген кечинде эртең менен келгенде сабакты өткөндөн кийин эшикке чыгып, как положено, развиваться должен. Ну, конечно, условиябыз жок, андай условиясы жок, потому что должна быть горки, песочница, адан башка неме ойно турган жеринде бүт оборудование болуш керек. Бизде андай оборудованияларыбыз жок, ал оборудованиялар аябай кымбат экен. Бир эле горка, например, азыркы күндө 480 миңден турат. Бизде андай возможность жок, андай сатып алганга. Даже ушу Бакубат эле бизге хотя бы бир участкага деле бир горканы алып берсе 480 миңге, биз аябай кубанычта болмокпуз.
ушулардын аркасы менен мына биздин жер сатыбыз кичине жакшынакай болуп гүлдөп атат. Кудай берсе калганын өзүбүздүн алыбызга жараша бүт жакшынакай кылып оңдойбуз деп турубуз. Жалпысынан 2016 жылдан 2019 жылга чейин фонддон 300 миллион сом которулган. Жылына 100 миллион сомдон, эми ушул жылдан тарта 150 миллион сомдон которулуп баштайт. Фонддун бюджети жер өлкени иштеткен Альянс Алтын компаниясынын келишим лицензиянын негизинде толукталып турат. 2019 жылдын Талас областындагы 40 миллион сомго 135 коомдук социалдык долбоорлор ишке ашырылган. Ал эми 60 миллион сому насыя берүүгө багытталган. Буга чейин биз банктар аркылуу жергиликтүү калкты насыялоо тууралуу сөз кылганбыз. 2019 жылы 680 жаранга 165 миллион сомго насыя берилген. Насыялар 8% менен берилген. Перизат Мамырова, Нурлан Сорбеков, Талас району, Атайын чыгарылыш.